Бүгүнкү күндө студенттер көп сурап келет. Ушул расмий тилде айтканда очный кылып окуган, күндүзгү форматта окуган туурабы же болбосо заочный онлайн форматта окуган туура болобу деп. Менин оюмча бүгүнкү күндө мыйзамдар бат-баттан өзгөргөндүктөн, андан тышкары жаңы технологиялар келип жаткандыктан заочный формада сырткы түрдө, дистанциялык түрдө окуган оң болот деп эсептейм. Анткени ошол 4 жыл, 2 жыл, андан кийинки дагы уланган окууларды окуп бүткүчө адам ошол окуу жайларды бүткөндөн кийин ишке даяр эмес. Ошол окуп жаткан нерселери дагы өзгөрүп кетиши мүмкүн. Мисалы эле мына ошол кодекстер окуп жатканда башка эле, окуунун бүткөнгө чейин такыр өзгөрүлүп кетиши мүмкүн. Демек адам аны кайрадан окуш керек, практика жүзүндө даяр эмес. Ошондуктан эгер сиздерде студент болуп ошондой суроо жаралып жатса, менин оюмча практика жүзүндө иштейм десеңиздер, туурасы бул же ошол заочный формада, же онлайн дистанциялык форматта окуган туура болот деп ойлойм. Эгер илимий тармакта иш алып барам десеңиздер, албетте анда ошол жерде институтта, университетте баштан аягына чейин ошол баардык жазгандарды үйрөнүп, ошондон ары уланткан туура болот. Эгер практика жүзүндө юрист болуп иштейм десеңиздер, туурасы менин оюмча бул заочный формада же онлайн дистанциялык формада окуу.